Саламатсыздарбы, урматтуу адаят аздиктөөчүлөр. Ободо жазуучу Ризван Исмаилованын Сага эмне десем чыгармасы. Таң агарган жүзүн ачылекте эшиктин коңгуроосу катуу шыңгырады. Сыртта азанчынын аваздуу үнүнөн мемиреген шаар али кыймылдай элек болчу. Халатты желбегей жамынып эшикке кулак тостум. Ким бу? Ар жактан тааныш үн чыкты. Эшикти ачтым. Босогодон аттай элек жатып, көзү какынактап, ызадан жарылып кеттиби? Мага боюн таштады. Ыйлап жатат, былдырап сүйлөп атат. Жашагым келбейт, жашабайм эми, өлгүм келип атат. Ыйга чайналган сөз, көңүлү кирдеп ызага муунгандагы чечим. Тек койдум. Ыйлап-ыйлап бугун чыгарсынчы деп кучагымда солкулдаган бой чачына кол тийгизбедим. Акактаган деминен көз жашынын ысык тамчылары халатымды тепчип өтүп, муунумду бошотуп жиберди. Экөөбүздүн таанышканыбызга 3-4 жыл болгон. Жалгыз кыз. Сиңдимди көрүп, ой бөлүшүп, ысык амалада жүрөбүз. Өзү студент, 22'ге чыкты. Быйылдан кийин окуусун бүтөт. Бир жигит менен сүйлөшүп жүргөнүнө көп болгон. Анысы университетте окуйт. Үйүңүзгө алып келип тааныштырам деп сырдуу кылыктанып калчу. Өзү жаш баладай ишенчиек болгону менен намыс көйлүгү мага жакчу. Акылынын тетиктигинен өйдө төмөн сөздү таразалап, өзүнүн оюн кое бербеген өжөрлүгүнө көңүлүм жылыйт. Кечеле мындан бактылуу киши жок эле. Дегдетип таттуу кыялдарга азгырып кеткен дүйнөдөн өзүн коёрго жер таппай алып учуп, бул табышмактуу сезимдин туткунунда калганы көзүнөн да, сөзүнөн да окулуп турчу. Эми карасаң, ошол дүйнөнү талкалап алгансып, өзүн жерге кармай албай жеңилип турганын карасаң, жашым кыйла улуу болгонунан экөөнүн мамилеси кантип үзүлүп, кандайча жарака кеткенин өзүмчө болголойм. Азыр буга миң айт, жүз айт, кантип ынандырасың? Ким эле кечеки аруу үмүтүнүн өзүнөн айланып өтүп кеткенине ишенгиси келсин. Бирде минтип бир айткан эсимде. Азыр кыздарга жигиттер аз келет. Кыздар өздөрү издеп барат. Бул чын эле. Биздин жатаканага сүйлөшкөн кызын издеп жигиттер келсе, кыздарыбыз суктанат. Бир аркиси аалан болгонсуп, көзү күйөт. Ичи тарып, кызганганынан болбогон бирдемелерди айтып, ушак таратып жиберет. Асек мага келгенде мен жасанып чыкканча балкондо жабалактаган көздөр карап турат. Экөөбүз жетелешип алып, биздин терезеге кол булгалап коебуз. Сенин боюң кыска, сөтөйүп узун экен жигитиң деген кыз менен өлгүдөй урушкам. Кар жааган күнү кинодон келатып, колтукташып алганыбыз аз келгенсеп, ал менин үшүгөн колумду чөнтөгүнө салып алса, экөөбүздүн колубуз батпай калса. Эртеси чөнтөгү кененирээк куртка табам деп базарды кыдырып суй жыгылдык. Ага анча-мынча кийим жакпаганын ошондо билдим. Ошентип анын ар бир күнү майрам сыяктуу эле. Экөөнүн мамилеси ысык тарткан сайын Сабира бой башына ашыкча карана турган болду. Өңү сулуу болгону менен көрүнгөндө шык эттирген жылдыздуу жайдары сезимтал жан. Эркелиги менен жароокерлиги анча-мынчаны теңсинбеген бой көтөрмөсүн жаштыгынан көрүп, тең окугандыгын, өзүнүн көйгөйүнөн башка нерселерге да баш оорутканын жактырып, талашып тартышып калабыз. Мини юбка, юбкашым, кээде лосина кийип, жамбашын жабар жаппас чолук кофта, бутуна такасы калың платформа туфлилердин бирин чечип бирин койгонун кымбаттыгына карабай, жалгыз апасы менен жаңжалдашып болсо да алдырып кийгенине баш чайкап коем. Асек кандай кийинет? Австрийский, японский, турецкий. Ал бул фирмаларды деп кийим кечесине көп суктанып сөз кылганынан жигитинин алдында чүпүрөктүн айынан басынып калбайын деген го деп кийим кечеге ашыкча буйурганын мен ушундайча божомолдоп жүрдүм. Азыркы жаштардын турмуш образы кечеки муундардыкына таптакыр коушпой кетет. Бүгүнкү күндүн пири акча. Акча болсо баарын сатып алууга болот дейбиз. Бу жарыкчылыкта сатып алгыс, алмашкыс нерселер болот дегенде келесоо чалыштай шылдыңдайбыз. Азыр эсепсиз дүйнө жок дегенде бешиктен бели чыга элек балага чейин мээсине түйүп алды. Азыркы студент окуйт, иштейт, бизнес жасайт, пул табат. Анын эпчил шылуундугу, тез эле тил таба билген дипломатиясы,
Кала берсе тууган уруктун поддержкасы бат эле бутуна тургузуп, очогун оңдой электе там ташын белендеп койду. Ушинтип, көпчүлүгү өзүн-өзү каржылаган соң, кимге көз каранды болуш керек? Материалдык стимулду өзү жаратып, өзү тапкан соң, жакшы кийингенге, жакшы жашаганга умтулуу пайда болот. Илгеркилер айтмакчы, төбөң менен жер казып таба албаган дүйнөнү амал менен оңой тапкан асыл баштан ким садагасы кетпейт? Өткөндөгү бир күн Савиранын чечекейи чеч кубанганы көз алдымда. Анын сөзү: Асекти крутой парень деп баары сыйлашат экен. Достору, тааныштарынын көбүнө айт. Ассессия ал үчүн без проблем. Мага окшоп башын оорутпайт. Андан көрө бизнесин крутит эткеним жакшы дейт. Билесизби же, жап жаңы иномарка сатып алды. Экөөбүз шаарды кыдырып, кирели кечке сайрандадык. Мен кандай бактылуумун, чынбы? Чын. Мен анын терисине батпаган кубанычына кошо кубанып. Ошондо кып-кызыл чичабадай жанып турган кызыл чокту көр да, элирип кош канат байлаган кызды көр. Эмнегедир экөөнү айырмалаш кыйынга турган мага. Бул мындан бир жыл мурдагы сөз. Эки жаштын махабат сапарында бирин-бири толуктап, бир кишидей боло албаганына ким күнөөлүү да, эмне себеп? Коомдун ушул таптагы кербезиби же социалдык катмардын оркоюп бөлүнүп, бирин-бири жерип, күчтүүсү алсызын жеңип, жаратылыштын баш ийдирилбеген мыйзамына аргасыз багынуубу же эмне? Кыздын жалгыз апасы өздөрүнө ылайык кулумтусу, жаштыгынан башка эч нерсеси жок. Асектин атасы кайерде иштейт? Районун акими деген? Байкушум, сүйүүдөн баш айланып жүрүп, өзүнүн кыялгеш дүйнөсүнөн чыга албай, турмуштун ташка тамга баскансыган катаал мыйзамы бардыгы оюна келбегенин кара. Асектин атенеси дымактуу, алыс жакынга кадыр өтүп, алыш бериши калың немелер экен. Мындай тагдыр ал мустактан бери болуп келген, боло берет. Ошон үчүн өлүп бериш керекпи? Дедим мен, жектегенсип. А биздин сүйүүбүзчү? Ал менин сүйүүмдү сатып алган эмес эле го. Эмне үчүн? Бул суроонун артынан суроону жамгырдай жаадырып жатат. Балбалактап ыйлап атат. Сага эмне десем, эмнеден баштасам? Өзүңдү сооротоюн. Жүрөгүңдү кантип сооротом? Адамдын көкүрөгүндөгү эки гана нерсе суулбайт окшойт. Бирөө үмүт, экинчиси сүйүү. Үмүтсүз шайтан деген ошондон калганбы дейм, а сүйүү жөнүндө башка кеп. Эненин балага, тууган жерге, ата журтка деген деги койчу, жан аттуунун бири-бирине болгон сүйүүсүнөн башка дагы жүрөктүн ой боюна койбой, мазисин алып, тынчын кетирип, же толкутуп, ташкын дарыясына алып салып турган бир нерсе бар. Дүйнө мүрдүн жандырмагын таппагандай эле, бул нерсенин табышмагын да таба албай келатат адамзат. Сүйүүнүн өңү кандай? Кызылбы? Акпы? Же жашылбы? Сүйүү деген эмне? Эч ким так аныктама бере албайт. Сүйүүнүн айынан жанын кыйып жер кезип, эл кыдырып, дербиш болуп тентип, дубана болуп талаа кезип кеткени менен түбүнө жетпептир адамзат. Балким, биздин ата-бабаларыбыздын рухунун эң башкы сүйүүсүнүн күчүнөн жер огунда кармалып, ай менен күн кол кармаша албай, күн менен түн бири-бирин кубалап жетише албай арызданып келаткандыр. Муундан муунга урпактарга таберик калтырылган сырдуу мурастын табышмагына баш катыган тирүүлүктүн өзү ошон үчүн кызыктыр, ошон үчүн шириндир. Ар ким алына жараша көтөрөт сүйүүнү. А таптакыр сүйүүсү жок деген кишилерге ишенүүгө болобу? Жеткен жексур, күнөөгө баткан, көкүрөгүндө бир кара кишиси, сыртында кадимки өз кишиси жашаган эки жүздөөлөрдүн деле жүрөгүн жылыткан кимдер бирөө бир нерселер бар. Ошол жылуулукту бап эстеп, этияттаган менен ошол жылуулукту таңазар албай тебелеп, кан жанына сиңген кылычына эрдемсине жер баскандар канча? Сүйүүнү тебелеп, сүйүү адамдан качып, безип турган чакпы азыр? Экөөңөрдүн сүйүүңөргө кедергисин тийгизген факторду сен али терең үйрөнө да, изилдей да элексиң. Сезимиң сени көкөлөтүп алып учуп, жердеги жашоо турмуштун карама каршылыгынан таптакыр кабарсыз калтырган. Сүйүү улуу күч, анын кубатынан, күчүнөн ал кул кыргыз поэзиясынын чолпон жылдызы аталса,
Агинский дүйнөнү дүңгүрөткөн полонезди, Жолун менен Рыспай, Издейм сени деген классикалык чыгармаларды жаратышкан. Сен өз сезимиңе жоопту бирөөдөн сурава, өзүңдөн изде. Мезгилден сурава, мезгил сени тез эле айыктырып, унуттуруп, элесин азгырып кетсе, жаңы көйнөктүн эскиргендигисинен айырмасы кайсы? Алдамчы, куру кыялсымал, жаңысы эскини жерип, жаңысы аркысын танып, элестер бири-биринен орун талашып отуруп, кайран өксүр күн болот. А жок, ошо сезимиңдин сабагынан, таасиринен тазарып, чыйралып, турмуштан көп нерсени уталсаң, сезимиң сени сыйкырдуу жеңишке жетелеп, эрктен бүтүндөй сатып алгыс сапаттарына аруулукка тарбиялайт. Ошон үчүн сүйүүнүн күчү керемет деп белгилүү тележурналист акын Абдысаттаров саптарын бекеринен жазбаган чыгар. Адамдан алыстабасынчы махабат, күн кезип түн кезгенсеп адамдардан безбесинчи махабат. Каплет кезгелип көңүлүңдү өрттөп чокташтаганы менен ошончолук демиңди суутуп көөдөлүңдү кирдеткен сезим менен бекингечип ойногонуң махабат эмес. Тамчы суудай мөлтүргөн жаштыгыңды жутуп ичүүдөй сулуулугуңду уйпалатып тепселетип эсесине кычырап кийинип жеңил машинада адашкан көпүлүктөй чаркайланганың махабат эмес. Каш кагып көзүн күйгүзүп күлгөндүн баары кадырлаш болбойт. Аласа бересеси менен эсеп чоттошкон көңүл оюндары махабат эмес. Анда эмне дейсиң? Менин чулук акылымда махабат менин, сенин жолуң. Анын кулпачылбаган акыл сезими, түн токойго жол салган сыяктуу чыйыры, ой дүйнөсү, инсандык даремети, жүрөктүн потенциалдык күчү, кала берсе авир сотуңдун мыйзамсыз чечими, жазасы же чарасы. Деги адамдан алыстабач махабат, күн кезип, түн кезгенсип адамдардан безбечи махабат. 1995 жылдын 23 октябрь. Сиздер жазуучу Ризван Исмаилованын «Сага эмне десем» чыгармасын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.